Жапжаңы ачылган магазинден сиздер үчүн жапжаңы сонун акция. Мына ушул көрүп турган көйнөктөр 1000 рубльдан башталат. Эгерде 5000ден жогору соода кыла турган болсоңуздар, мына ушул сапогилер сиздер үчүн беп-бекер подарок берилет экен. Бул жакта дагы ар кандай расцветкалар. Кыскасы, бул жерде эң кымбат деген кийимиңиз 3000ден. 3000ден ылдый бүт баардыгы 500дөн баштап 1000, 1500ге чейин. Башка магазиндерден 3000ге чейин алган кийимдериңизди бул жактан 1000, 1500ден тапсаңыздар болот экен. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассалому алейкум, жалпыңыздарга, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары! Сиздер үчүн дагы да болсо жаңыдан ачылган магазинде жапжаңы акция жүрүп жатыптыр. Мына ушул нерсени видеонун аягына чейин көрсөңүздөр, баардыгын сиздерге көргөзүп беребиз. Адрес болсо метро Новые Черемушкиде, төртүнчү выходдон чыккандан кийин эле торговый центрге киресиздер, төртүнчү этажга чыгасыздар. Б линия менен келгенде павильон Б04. Бул жакта азыр жаңы ачылган магазин, бирок сиздер үчүн бүт баардык кийимдердин түрлөрү и еще баардык кийимдерге акция жүрүп жатат экен. Эң эле алгач сиздер үчүн кызыктуу нерсени айтып берейин. Мына ушул жерде турган угилер буга чейин сатылган баалар, билесиздер, ким канча алып жүргөн, 5000ге чейинки сатылган угилер болот. Эгерде ким ушул магазинден 5000 рубльга кийим ала турган болсо, мына ушул сапогилер сиздер үчүн бекер берилмекчи. Андан сырткары бул жакта видеонун аягына чейин көрсөңүздөр, толук метродон келгенге чейинки видео бар, адрес, эгерде адашпай келем десеңиздер. Ал эми биз баштайбыз. А бул жакта болсо көрүнүп турган кофточкалар, булар башка жактарга 1,5, 2, 2,5га чейин сатылат. Калифорния материалдан болгон кофточкалар бар, розочка кофточкаларды билсеңиздер керек, быйылкы тренд болуп жаткан, ошолордун материалындагыдай кофточкалар 1000 рубльдан. А бул жакта болсо тедилер, булар 5000, 6000ден сатылган теди. Ошондой эле тренч плащтар, булар болсо 3000 рубльдан. Так, вечерный көйнөктөр азыр сиздерге көргөзгөн, булар 1000 рубльдан башталат. Мына ушундай жылтырак жалтырак көйнөктөр. Андан сырткары бул жакта дагы толтура көйнөктөрдүн түрлөрү бар экен. Булар баалары 1000, так, 2000, анан 2500ге чейин. Мына ушул жакта турган көйнөктөрдүн бүт баардыгын келип өзүңүздөр кийип, тандап алсаңыздар болот. Бул жакта болсо мындай болгон двойкалар 2000ден, караңыздар, ар кандай расцветкалары бар экен. И бул жакта моундай болгон сонун кофточкалар, быйылкы кандай десем, трендовый цветтен, расцветкадан, булар болсо 1000 рубльдан. И еще бул жакта моундай болгон спортивный шымдар бар экен, булар 500 рубльдан. Элестетиңиздер, жаңы ачылган магазинде эч жерде мындай акция болбойт. Сөзсүз түрдө размерлери калбай калганга чейин келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Бул жакта дагы моундай болгон сонун двойкалар бар экен, айрыкча келиндер кийген вообще сонун, шикарный модельдер экен. Мына караңыздар, булар канча? 2, 2,5, ушундай экен. А мына бул жакта болсо толстовкалар, ичи болсо мындай начес менен болгон калың толстовкалар экен, эрте жазда кийилүүчү толстовкалар, булар болсо болгону 1000 рубльдан. Андан сырткары бул жакта дагы кийимдер и бул жакта двойкалар бүт баардыгы 2500дөн. Мына ушул жерде турган двойкалар бул жакта аягына чейин. Сиздерге бир аз көргөзө кетейин. Бул дагы жаңы двойкалар, жаңы модельдер, юбкалар моундай кетет экен. Ушулардын эле расцветкалары кызыл, ак. Андан сырткары моундай двойкалар бар экен, гүлдөрү менен болгон, кимоно стилинде болуп калат экен, пуговицалары, сыдырмайлары жок. Мындай болгон розочкалар менендер бар экен, парпырак болгон, юбкасы бир аз кыскараак келет экен. Мына ушундай двойкалардын дагы азыркы учурда размерлери бар, келип алып кетсеңиздер болот. Так, необычный бул жакта эмне? Охо, мына караңыздар, Луи Виттон двойкасы, жарганат болуп кетет экен булар. Элестетиңиз, мына ушул жерде турган спортивный двойка болобу, вечерный двойкалар болобу, көйнөк, классика, бүт баардыгы сиздер үчүн болгону 2500. Андан сырткары мындай болгон көйнөктөр бар экен. Кыргызча жанагындай чепкендер бар го, эмне, кемзир дейбиз эми бизде кемзир, кээ бирки жерде чермей деп айтышат. Ошондой оймо чийме чермейлер менен кие турган болсоңуздар, кыз узатууга дагы кете турган кийимдер. Анан дагы нике окутканда дагы кийилүүчү кийимдерди көпчүлүгү издеп, сурап жүрүшөт. Мына ушундай оронгон кыздарга мына ушундай көйнөктөрдү алсаңыздар болот. Кеңири шариятка дагы туура келүүчү кийимдер булар, эч кандай фигураңызды билдиртпейт. Жана органза материалдан болгон, жылтырап турган, необычный, мына ичиндеги подклады менен не просвечивается, ичиндеги нерсе көрүнбөйт, даже могу рукаваларына чейин подклад экен. Булар дагы болгону 2500ден. Мен өзүм негизи по факту айтайын, мына кудум ушундай көйнөктү мен 4500ден деп, Садоводдон скидкасы менен 3500ден алган болчумун, бул жерде 2500ден. Андан сырткары азыр мода болуп жаткан моундай розочкаларды билесиздерби? Кофточкалар быйыл, айланайын, кыздардын бүт баардыгы ушундай розочка кийишти. Мына ушул розочкалардын көйнөктөрү экен булар. Мына ушул жерде моундай тартынып турган резинка и узун көйнөктөр экен. Ар кандай расцветкалар бар экен булардын дагы. Булардын да баасы болгону 2,5 миңден. Андан сырткары моундай русалка көйнөктөр дагы бар экен. Вечерний көйнөктөрдү издегендер болсо дагы, мына ушул магазинге келсеңиздер болот. Так, бул жакта дагы двойкалар. Бул жакта моундай болгон двойкалар экен. Лапша материалдан, калыңыраак материалдагылар бар экен. Кааласаңыздар, однотонный, сызыгы жок материалдардан бар экен. Ар кандай расцветкалар менен булар дагы однотонный. Минимализацияны жакшы көргөн эжелерибиз үчүн мына ушундай сонун двойкаларды алсаңыздар болот. Андан сырткары мен сиздерге айтып аткан мына ушул розочка кофточкалар, булар дагы 1000 рубльдан тандаганыңыз. А мунун болсо могу розочкасын алып койсоңуз да болот экен. Мынакей, бул жөн эле брошка экен. Каалаган жериңизге кадап аласыз, алдына, көкүрөк жагына кадап аласыз, колуна кадап аласыз. Кааласаңыз, алып коесуз, эгер кереги жок десеңиз. Андан сырткары дагы мына бул жакта моундай кофталар да бар экен. Менин боюм жетпей атат. Тартынат резинка менен, карасаңыздар. Материалы Калифорния, походу. Жумшак, денеге жабынуу материал экен. И моундай материалдардан дагы. Иши кылса, бул жерде азыр розочкасы бары дагы, жогу дагы. Еще моундай болгон, мына, необычный экен, алдында розочкалары менен. Мына ушул кофточкалар дагы болгону 1000 рубльдан. Андан сырткары джинсы шымдардын түрлөрү. Бул жерде турган джинсы шымдардын бүт баардыгы тандаганыңыз 1,5 миңден экен. Буларды мен, адашпасам, башка магазиндерден 3000ден көргөм. Мына караңыздар. Айта келип, кийип көрүп, тандап ала берсеңиздер болот. Бул жакта дагы спортивный двойкалар бар экен и моундай кардигандар да бар экен. Ползамок кардигандар эртең жазындасы безрукавкалар менен өздөрү кийилет. Булардын баалары канча деп атты эле? Экиби, 2,5бы же 1,5дан башталып ушундай. Мен азыр баардыгын эстеп калган, уже эсимден чыгып атат. Бул жакта дагы кийимдер аралаш экен. Баалары 1000ден баштап 2000, 2,5 миңге чейин. Булардын да арасында көйнөктөр бар экен түрлөрү. Ар кандай юбкалар бар экен бул жерде дагы. Гафри могу юбкалар. Юбкалардын дагы тандаганыңыз 1000 экен. Караңыз, гафри юбкалар, джинсы юбкалар. Булар, так, тизеден ылдыйраак келет экен длинасы. Узундары бар экен кааласаңыздар. Атласовый юбкалар, кожа юбка, айрыкча көпчүлүк издеген кожа юбка, необычный. Так, айтор, бул жерде турган джинсы шымдардын бүт баардыгы 1,5 миңден. Тандаган юбкаңыз бул жердегилер 1000ден. Өйдөдөгү рубашкалар дагы необычный рубашкалар. Өтө калың эмес материалы, калыңыраак көрүнүшү мүмкүн камерадан, сиздерге эскертип коеюн, бирок жука материалдан экен. Булар дагы тандаганыңыз 1000ден. Андан сырткары бул жакта дагы футболкалар моундай болгон. Материалы өтө калың эмес, өтө жука эмес, орточо материалдан экен. Булар дагы тандаганыңыз 1000ден. Бул хб окшойт, хб экен чисто. Мынакей, а бул жакта дагы кийимдер. Булардын дагы ценалары примерно 1000 рубльдан баштап 2, 2,5га чейин барат. Анан дагы жаңыдан келген новинкалар бул жакта илип коюшуптур. Мындай болгон, производство Корея экен. Расцветкаларын көрсөңүздөр: бежевый, хаки цвет, моундай болгон розовый цвет. И еще бул двойкалар канчадан эле? 2,5дан двойкасы. Булар калың эмес экен, материалы ошондой көрүнүшү мүмкүн, ичи моундай. Производство Корея. И двойка шымы менен 2,5 миңден. Кыскасы, бул жерде эң кымбат деген кийимиңиз 3000ден. 3000ден ылдый бүт баардыгы 500дөн баштап 1000, 1,5 миңге чейин. Башка магазиндерден 3000ге чейин алган кийимдериңизди бул жактан 1000, 1,5 миңден тапсаңыздар болот экен. Жаңы ачып алаткан магазин. Андан сырткары дагы бир жолу баса белгилеп айта кетем: эгерде ким 5000 рубльдан соода кыла турган болсо, ушул жакта турган сапагерлер сиздер үчүн бекер подарок кошулуп берилет. Көпчүлүк учурда, азыркы учурда кийимдердин женский магазин саткан кыргыздардын магазиндеринин көпчүлүгү эле оронгондор үчүн болуп кеткен, билесиздер. Текстильщик полный оронгондор үчүн. Кайсыл жерге женский магазинге барбаңыз, бүт баардыгы оронгондорго ылайыктуу. А бул жерде оронбогон кыздарга дагы вечерний көйнөктөр, классика кийимдер, спортивный кийимдер, шым, көйнөк, кофта, деги эле сиздер издеген полный кийимдердин түрлөрүн тапсаңыздар болот экен. Метро Новые Черемушки. Ушул видеону аягына чейин көргөн адамдарга чоң рахмат. Сөзсүз түрдө досторуңуз менен, группалар менен, инстаграмдар менен бөлүшкөндү, лайк басканды жана ошондой эле, эгер жаккан болсо, сөзсүз түрдө комментарий жазганды дагы унутпаңыз. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз.